жандарым, улуу күчү жек жааттарым, мына бүгүн улустун улуу күнүндө күн менен түн теңелген күнү ай чырайлуу кызымдын колун сурап кыргыздын чыгаан жигити салам салып келип турат. Энеке, байбиче, ана эмесе тууган урук, келиңиздер, эки жашка алакан жайып бата уштуу болсун, жолуңар ачык болсун, өмүрлүү бактылуу болуп эл журтуңардын алдында кызмат кылып ак жашап аалап жашыктардын баарын колуна кармаган улуу журтту алга сүргөн өзгөчө бир жаштардан болуп бабалуу чапалуу болгула, бактылуу болгула. Амин. Ана эмесе бир жакшы чыгарманын коштосунда эки жашка дагы да болсо бакыт таалай тилеп. Thank you.